Ассалому алейкум, туугандар! Мына Мамырова көчөсү. Бул жол бетиңди титиретет, башка жагыңды титиретет деп адамдар жаман видео кылып чыгып атат да. Кудай кааласа, бул жолдор эртең бүтөт. Ошондо баардыгыңар ыраазы боло турган жол болот деп ойлойм. Өтө кооз жерлер, эң кооз жерлер ушул Мамырова жерлер, көчөлөр болот. Кечегиде мен бир эмеден проектини көргөм, сүрөтүнүчү, өтө кооз көрүнүп калат экен ушул жер, если ошол проект боюнча бүткөн болсочу. Эми ушунчалык болуп, ушул маалга чейин жөн эле турган да. Кудайдын эмеси бар экен, элдин тилеги ушинтип кудайга жетип, ушул жерлер жасалып атканга сүйүнөйүк. Эң жакшы иштер болуп атат. Бул мамлекеттин жакшы жагын дагы айтып чыгайык, жаман жагын эле айта бербей. Бул лай болсо, убактылуунча лай болот, бирок эртең бул жерлер өтө кооз болот, кудайым буйруса. Аз калды. Мамлекет ушул убакытка чейин, 30 жылда дагы мамлекет көңүл бурган эмес бул жерлерге. Кара сууга карайт, шаарга карабайт депчи. Биягы Калилин көчө мурунку, мына жагы Ноокатский подъем. Бул жердин салынып аткан проектинин сүрөтүн көргөн болсоңор, чыдап турайык, чыдап турайык дейсиңер. Ошо издеп таап көргүлө. Өтө жакшы иштер болуп атат.